Эмне кылып атасың? Мен Илипаев Таласбек Эсенканович, Бишкек шаардык транспорттук муниципалдык ишканасында айдоочу болуп иштейм. 25-каттамда Ош базарды көздөй кетип бара жатканда, Дордой Моторско жеткен учурда бир жүргүнчү мага келип, аялдама жок жерден суранды алдынан түшүп кетүүнү. Мен бул жерден болбойт, аялдамага жеткирем, аялдамадан түшөсүз деп түшүндүрүп айтып жаткан кезде, алдын ач эле, ач деп аягында кол салды. Мен болбой, ошо аялдамага жеткирип, ушул жерден түшүп калыңыз, артынан түшүңүз деп түшүндүрсөм, мага кол салып, артына кетип, экинчиси келип, экинчиси да кол салып, анан экөө аягында мени жулмалап, сөгүп, аягында түшүп кетишти. Болду, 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 болду. Эмне кылып атасыңар силер өзүңөр? Тутуп коемун, тутуп коем. Болду, чукулайынбы, чукулайынбы? Эмне кылып Эшикке болбойбу? Эмне кылып жатасың муну эшикке, а? Эмне кылып жатасың? Урматтуу жүргүнчүлөр, силер үчүн биз ушул ишканага таң атпай келип, кечкиге чейин иштеп берели деп аракет кылып жүрөбүз. Силерге окшогон эле биз деле карапайым адамдарбыз. Ошо силерден суранарым, өзүңөрдү өзүңөр сыйлап, алдыдан кирип, артынан түшүп кетүүнү аябай суранабыз. Бири бирибизди урматтайлы, элибизде ынтымак болсун.